bir el nota adamın bir yerindeki nazik sezimin ilip ketişi mümkün. Кыргыз музыка дүйнөсүнүн алтын казынасына бараанды салмошкон атактуу обончу, аткаруучу Рыспай Абдыкадыров «Сагындым туулган жер сени», «Алмашым», «Сагынуу», «Издейм сени», «Алтынчы күнү кечинде», «Жүрөктү кетпе жаралап», «Айтор кайталаңгыз» керемет обондор менен калың элдин катмарына сиңип, угармандарынын жүрөгүнөн орун алган. Sargayıp yürgün kesmede Ak tolkun bolup, ak şokun bolup Görünçü mağa periştem Ak tolkun bolup, ak şokun bolup Görünçü mağa жаңы оон чыгарып турган убактарда биз бир аз кичирээк болгонбуз, түшүнбөгөн да болгонбуз. Анан кийин чоңойгондо бай элдер атам ошондо чоң болуп катуу жакшы обондорду жаратып турганда биз бир аз чоңоюп калдык. Анан эл баалай баштады. Анан ошондо биз көңүл бөлө баштадык. Атамды деген эл баалап атат. Жакшы обондор жаралып аткан экен, жакшы ырды айтып окшойт деген ойго келгенбиз да. Ал 1941-жылы 12 январда Ош облусуна караштуу Каралжа районунун Кызыл Булак айрында жарык дүйнөгө келген. Бала кезинен музыкага шыктуу Рыспай 1963-жылы Ош педагогикалык факультетин бүтүргөн. Тынымсыз чыгармачылык менен өмүр сүргөн талант көптөгөн шакирттеринин устаты, түбөлүк кайрыктардын автору. Soğuştan balalığımızın köpçülüğü soğuştan keyinkiye tuğru geldi. Biz biliriz Allah'ta turmuştu kayra bir sözüyle ayt tüygötüş kıyın. Açaçılık жылдарына tuş geldi. Yani balalık gezdeki jirgap kete turgan orçundu denen mesele bolgan жок. Атам айтып ыйлаган күндөр болду баягы кызуучулук кезиндечи анан. Атамды ырдап бер той болот деп апарган экен да. Барбайм десе болбой анан машинасына салып алып Барпырспай чакырткан экен. Чакыртып анан шофер алып барган экен да. Апарып анан катуу той болуптур. Анан атам ырдаптыр, аябай тери төгүлүп ырдап, ырларда оор ырдаса бардык эле баягы столдо өзүнчө отуруп алып күдү баягы мынча атамдын ырын ырдаган киши жок экен, уккан киши жок экен да. Анан баягы таарынат да. Мен ушундай ырдап атсам, ооба, чоңдор жалаң партиянын кишилери. Анан отургандан анан атам таарынып анан аккордеонун көтөрүп алып чыгып кетип калган экен. Harpalıp gözgün seyretin Candan kuvat vermesin Giydik kanatan kanat gölger Yüzünçü mağazı Giydik kanatan kanat gölger Мен ушу Рыспай Абдыкадыровду кичикейимден бери билем. Себеби Рыспай Абдыкадыровду жаш кезибизде көрүп калдык да. Анан кийин мен окуп кеттим, аны шакирт болуп анча-мынча бирге отуруп, жакшы жерлерде, жакшы Рыспай ака айтат эле, бул адам ушундай адам, бул 100 жылда бир жолу жарыла турган адамдар да. Бунун ыры менен бир эле мен эмес, көп адамдар ооруйт. Эми ушул Рыспай Абдыкадыров мына бүгүн эртеге мына туулган күнү Рыспай Абдыкадыровдун туулган күнүнө ушу бүгүн ошо Рыспай Абдыкадыровду эскерип жакшы ошо обондорунан, ырларынан аткарып берсекпи деген ойдобуз да. Жолугупсуз мага болду деп чочуп бир кездерин анак жарымдан
Jay suraşsam durgu segersin. Al jönüntü kabar bir deşi, anın başka çürükten deşi. Alı baktar altını mühürler, mağa dali kayra gelmesin. Ocak bacın aytıp sesiyle, ansız diri var esinde. Adresinin kaydına bir gizsin, daim tappay çürgün gezinde. Adresinin kaydına bir gizsin, daim tappay çürgün gezinde. 1988-жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наам алган соң «Ырларым менин тагдырым» аттуу ырлар жинагы жарык көргөн. Рыспай Абдыкадыров 1994-жылы 12 сентябрда көпкө созулган оорунун айынан көз жумган. Анын 200дөн ашуун чыгармалары музыка аламындагы эч кимге окшобогон кайрыктар менен эл арасында жашай берет. Мен бастым шагына таштарын, ой баккан сонун турбайды, балалы койду таштадым. Кара бул когондар жакка, чойтыр кетсин баштаган. Кара бир когондар жакка, чойтыр кетсин Рыспай Абдыкадыров өзүнүн эмгек жолун Карагулжа элдик театрында, андан соң Жалал Абад театрында эмгектенүү менен баштаган. Ошол жерде иштеп жүргөн мезгилде кургак-учук оорусуна кабылып, оорусуна байланыштуу Борбордогу филармонияга келип иштеп калган. Убагында сыйланды, убагында сыйланбай да калган, сыйланбай калганда убактар болду. Бир кезде өзү кайгырды, ошо мен обондорум ушу сыйланбай калды депчи. Бир убактарда эчтерге чакырылбай деле калды атам. Анан баягы акыры отуруп жакшы адамдын обондору, жакшы адамдын чыгармалары өлсө, анан акырында өлгөндөн кийин деле анан акырындап ушу атактуулукка жете баштайт экен да. Мына атам каза болгондон бери, мына 94-жылы сентябрда каза болду. Андан бери канча жылдар өтүп атат. Ошондо төрөлгөн балдар канча жашка чыгып атат. Ошондой болсо дагы мына азыркы төрөлүп аткан кийинки мына 15 жаштардын мына кичинекей балдар деле ушул атамдын чыгармасын барктап, баалап, ошо атамдын атын атап, ушул кишинин, ушул атабыздын чыгармасы деп ырдап чыгып атышканда мен аябай кубанам. Аябай кубанып, дагы чыкса экен деп сүйүнүп, ошолорго рахматымды айтам. Бирок атам мына жыл сайын туулган күндөрү эскерилип атат. Биз буга аябай кубанабыз. Эскерилген үчүн эле бизге кубанычта. Эскерилбей калса деле колуңдан эчтеке келмек эмес, бирок эскерилип турса бизге чоң кубаныч. Анан чыгармалары атамкы дагы деле болсо кийинки муундан муунга 100 жылдары жашай берет деп ишенем. İçinde büyük canı var, istesin büyük tabular. Abirok gölge konmasın, akmular seni sağınar. Abirok gölge konmasın, akmular seni sağınar.
сөз жетпеген жерге обон менен үн коштоп жеткирүү жөндөмү Рыспай Абдыкадыровда бөтөнчө жаралган. Анткени ар бир ырдын тексти жана ал сөздөр үн чыгарса кандай болмок экени обончунун жана аткаруучунун чеберчилигинен гана көз каранды. Качан алар бири-бирине шай келип, күчтүү сезимдерди башынан өткөрсө гана укмуштай чыгарма жаралат. Бүгүнкү мен арзубай турган концертиме келген кишилердин бардыгына ак жүрөгүмдөн сиздерге башымды ийем. Анткени бизге белгилүү, мен узак чозуп отуруп ырдап салам да. Өзү табиятым ошо болсо башка өзгөртө албайм. Анан мен мындай тезирээк тансага түшө турган музыка жазбайм. Дүңкүлдөтүп оркестр алып келген жокмун. Оркестр барларды да сурап да көрдүм. Аны өздөрү чечип алды, бергиси да келген жок, алгым да келген жок. Издейм сени арасынан элдердин, эң бир кооз гүлзарынан жерлердин, сен ааламга издетүүгө жаралсаң, мен ааламга дайым сени издөө үчүн келгемин. Тиктейм сени тисмигинен элдердин бактарынан бардап кооз жерлердин. Рыспай эки 6 кадам эмес, 600 кадам калтырып кетти. Мына бүгүн Рыспайдын ырын ырдабаган адам жок. Рыспай менен оорубаган адам жок. Рыспайдын ырын ойнойм деп кыйналып, өмүр бою аккордеонисттер канча көрөм ушу бунун вариацияларын ойнойм деп качантан бери ушу үйрөнүп албай жүргөндөр bundan көп. Рыспай экенин ыры бунун жазган обондору өтө сложный, өтө оор, өтө кыйын. Бардыгы эле ойной бербейт. Анан эми буну Рыспай аке бул 100 жылда бир жарала турган адам. Мына бүгүн ушуну эскерип отурабыз. Бул Рыспай аке айтат эле, ошо эсимде бар, Калпакта мен ал убакта главный инженер болуп кирпичный заводдо иштеп атканда Мырзакенде бул көп келип ары өтүп бери өтүп көп келип турат эле. Анан кийин экөөбүз Калпакка барып отурат элек, анан отуруп чай ичет элек. Анан ошол жерде бул мына жаратылыштын кооздугун жакшы көрөт элек. Кел ылдый түшөлчү, ал жакты көрөлчү, анан бул жакты көрөлчү деп көрүп отуруп анан айтат эле, өмүкө мени өткөндөн кийин мен ушу эстей бекен, мен ырларым ырдай бекен дей берет эле да. Коюңузчу, сиз деген сизде өлбөйсүз, сиз өмүр бою өзүңүз өлсөңүз дагы ырыңыз өлбөйт, атыңыз өлбөйт, эч атыңыз өчпөйт. Кой антип айтпаң деп ошентип айтты. Эсимде бар да, кайра туруп эле айта берет эле, ушу эсимде бар. Жыпар жыткаптап дүйнөнү жибекчелескен жүрөгүм чакмак жүлүндөн бери дүртеткен сел болуп аппак нур болуп каптап жанымдан түшүмө кирдиң түндө сен сел болуп аппак нур болуп каптап жанымдан түшүмө кирдиң түндө сен. Чагылган оюнум
Жолон Мамытовдун лирикалык ырсаптарында жазылган бул сөздөргө керемет обон жаратып, нечендердин жан дүйнөсүнө бүлүк салган сезимдерди мындан башка да обондуу ырлары менен калтырып кеткен Рыспай Абдыкадыров. Kanatım bolson azır men kalkıldap uçup gitsem deyim kaldaygan sarı taranda karlıgaç bolup gitsem deyim kaldaygan sarı taranda Ал өзүнүн өнөр мектебин түзүп, артынан жүздөгөн ырчы, аткаруучуларды, обончуларды өстүрүп, тарбиялап, кыргыздын музыкалык маданиятына эч кимге окшобогон, өзүнө гана таандык залкар из калтырды. İzdeyim seni arasından eldirdin en bir koz gözarından cerlerdin sen alamha izletüge jaralasan men alamha daim seni izlöv üçün gelgemi Tiktim seni tizmeginen ellerdi baktarına bardı koz jerlerdi sen alamda kaygır tuğa jaralsan men alamda daim seni kaygırga kelgemin Aktı gökyüzü kızıl beken joluğumdu tüsün görgey orun kışka kalgan jaldırattın önünde acarına bir özünde azudarım sonu kuş bebeken yaşını bekene böyle mınça balki muşu zor bakıttın özüdür ömür boyu izzettirip bir göründe oy konu sen
Daim seni izlem üçün geldim. Daim seni izlem üçün geldim.